Мына машина тоңбодан карагылачы, ё-моё. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар, достор, амансыздарбы? Буун чыгып атканын карагылачы, кол тоңуп калды, машина жүрбөй атат. Бастым, ох, жок эч нерсе. Саат 10дон 11 өттү. Бүгүн 4-январь. Жок, дохлый. Эмнеге? Менин аккумуляторум нормально го, мынтип отуруп калып атат да. Ё-моё, машинанын ичи сыртка караганда муздак го. Ишке чыгайын да, такси заказ кылайлы. Бирөө келсе, ё-моё, жүргүзүп берсин. Эми эртең мен телефондон жүргүзгөм, телефондон жүргүзсөм, жүрбөй койду эле. А значит, тоңуп калыптыр, шашпай чыгайынчы деп койдум эле. Телефондон жүргүзүп койсом болот да, турат. Азыр саат 10 болду эле го. Чыга берейин деп чыгып бассам, жүрбөй атат. 31 күнү дагы ошондой болгон. Түндөсү саат канчада, 1де чыкканмын, бассам, жүрбөй койгон. Такси заказ кылып, звонок кылып, «Жүргүзүп берчи, брат», — деп, бир кыргыз тууган келип жүргүзүп берген. Кол тоңуп калды. Яман суук. Канча болуп атат, -23бү? Азыр көрдүм эле. Үйгө кирип звонок кылайын эми. Эшик суук, эмне кылайсың? Үйгө кирдим, туугандар. Эшик суук, эшик суук, өтө эле катуу суук. Такси заказ кылайлы эми. Дагы дагы басып туруп, эконом 466 дейт. Орус алса, алып, мен алып коебуз. Че там, жигер? Абдувасит дейт. И клиент бар окшойт. Клиентин таштап туруп, анан неме кылат экен. Мынакей, мен бир звонок кылып коеюн буга. Жок десе, заказ отмена кылабыз. Менде жүргүзө турган бар, прикуритель. Силерге да машина алып жүрбөй калып атабы? Желание дагы жок өзү ишкечи, кичине ооруп. Кепети менен билинип атабы, «Шапка кий, шапка кий» дейсиңер а, кийбей жүргөн кесепет, ооруп калдым. Че там, жигер? Жүргүзүп берип коеюнбу? Эч ким жок, тааныштар дагы жок берге жакын. Бирден бирден жазып чыктым. Алло, брат, салам алейкум. Алло, салам алейкум, ака. Машина отуруп калды, жүргүзүп бере аласызбы? Прикрытие бар, бар, ака. Хоп, ака, рахмат. Анаке, прикрытие барбы дейт. Бар да, ака. Бияка таштап туруп келет экен. А, таштады уже клиентин. Так, мынаны тарталы. Ичинде дагы баардык нерсе ушунун ичинде да. Кечээ жана прикрытиелдин дагы эмесине, сеткасына унутуп калыпмын. Так, таштайлы муну. Телефон жүргөндөн бери жүрөт го, чиркин. Мындай келип атат. Капот ачайлы эми. Бисмилла. Кичине туруп турсунчу. Бир мүнөт турсун, а, брат, а? Бир мүнөт туруп турсунчу. Кичине заряд алсынчы. Жүрбөй койду го. Жүрбөй койсо, өлдү. Жаңы аккумулятор алып келип салабызбы? Бисмилла. Ох, жаныңдан, ey! О! Красавчик. Жүрүп кетти. Все, братан, жүрдү. Машина жүрдү. Мына машина. Келди, жүргүздү. Акча берсем, албай койду. Красавчик. Жолдо жүрөт экен, түшүнөт экен да. Ушинтип бири бирибизди түшүнүп турган эле жакшы. Ар кимде ар кандай окуя болот да негизичи. Менде болду, эртең башка бирөөдө болот. Чакырса, барып жүргүзүп берип коюш керек. Көрдүңөрбү, зорго жүрдү. О, машина кичине ыссын эми. Анан кийин иштейли. От души, бирок рахмат. Акча берсем, албай койду. Барактабыр дептерим, мен жаштыкты эстедим. Барагы бул өмүрдүн балалыгым эңседим. Барактабыр дептерим, мен жаштыкты эстедим. Барагы бул өмүрдүн балалыгым эңседим. Биринчи заказды таштадым, туугандар. 11ден 15 өткөндө линияга чыкканмын. 22 минутта, почти 23 минутага 867. Заработок 0, азыр эми 1 болот. 11ден 46 өттү. Иш таштадык эми, Кудай буюрса. Бүгүн иш кандай болот? 12 саат иштеген аракет кылабыз. Айда, жигар, светофорго жетишип калайын. Жаныңдан нормально. Мына ал тезирээк жанат. Наркы кечирээк жанат. Центрге келип калдым. Туруп мына эме турам. Могу сонун жасап койдурам го елканы. Базар жок. Аюу турат, эмне турат, ана бабушка турат, короче, жүрөк турат. Адамдар суукта эмне кылып жүрөсүңөр, жатпайсыңарбы дейм да. Мен го иштеп жүрөм. Силер да иштеп жүрөсүңөрбү? А, жигер. Кечээ бирөө айтат. Кечээ лампочка коюп атканмын. Эмнеден билинеби, билинбей көрөйүнчү. Мына знакты карагыла. Знакты карап тургула. Билинбейт экен бул жерде. Короче, жигер демей койдум дейт. Көптөн бери видео да кызыксыз болуп атат, а? Эми кызыктабыз, Кудай буюрса. Жаңы жылга жаңы видео, туугандар. Бүгүн 4 январь, Кудай буюрса, 2024түн биринчи видеосу, Кудай буюрса. Видео тартып баштаганыма бир жыл боло элек. 2023 25 январда биринчи видеомду тартканмын. Азыр өткүзүп коеюн, бирге токтоюн. Мен отчеттук видео чыгарбадым. Убакыт болбоду, шарт болбоду. Убакыт болгондо дагычы. Баштаганыма бир жыл болуп калды, Кудай буюрса. Баарыңарга чоң рахмат, туугандар. Тааныбасаңар дагы, көрбөсөңөр дагы, билбесеңер дагы, видеого лайктан басып, комментарий жазып, жакшы сөз жазып, колдоп, мынаны чечип коюп сүйлөйүн, а. Могу зренияныкы болот, кандай болуп кетти, мындай болуп кетти дебегиле, мындай очки. Ошого мен тагып ала берейин, капа болбосоңор, а. Ошол, туугандар, колдооңорго чоң рахмат. Силер аркылуу коэффициент менен турат. Ушуга жетиштик. 11 миңден ашып калды, 11 600 болуп калдыбы? Бир жыл боло элек. Бул эми мен үчүн жакшы эле жетишкендик. Бир жылга жетпей ушунча подписчик, нолдон баштап жакшы мээнет менен баардыгыңарга чоң рахмат. Ошол, кайра таксини улантабыз, заказды алабыз, 4 минутта барат экенбиз. Бүгүн заработок кандай болот? Сиздер менен чогуу көрөбүз, кандай клиенттер туш келет. Менде конфликт боло бербейт да. Болсо да мен сүйлөбөй коем да. Бүгүн бир нерсе кылган аракет кылабыз эми. Болбосо клиенттер тарта албайсың, чыгып түшкөн тарттын эмне кереги бар, чынбы? Анан көрө заказ тартайын, мынча мынча бардым да, мындай. Анан жаңылыктарды айтып атайын Москвада болуп аткан. Пока күн суук, 23 градус дейт. Аккумуляторум жүрбөй калып, көрдүңөр. Аккумулятордо болгон могу машина. Кийинкисин айтып берем. Кеттик. Тамак ичтиңби, балам, деп айтар жалгыз адам. Мен үчүн уайымдаган бул менин жалгыз анам. Мен өмүргө жолдогон, арызымды колдогон, өмүрдөгү тилекчим ол менин жалгыз анам, менин жалгыз анам. Шереметьевого келип калдым. 30 минутада келдим окшойт. 1022. Видео тартпай жүрө берип, заказ тартам деп да унутуп калыптым, завершить кылып алыптым келгенде эле. Шереметьевого келдик. Так, коэффициент бар экен. Саат 2ден 54 өтүп калды. Обед кылыш керек эле. Эмне кылсам экен? Парковкага кирип көрөйүнчү. Нормально заказ береби экен? В сторону Москва берип калса экен, Москва жака карап. Че-то Шереметьеводо неме деп коем, невыгодный деп коем. Азыр Москвага кетип аткан жак пробка. Кандай болот, эмне болот, билбейм. Былай жалгап, платный жол менен айда, жигер деп калса, давай, жигер, давай, брешке деген менен беребиз. Анан, туугандар, аккумулятор эмне кылсам экен, ойлонуп атам да. Алмаштырсамбы же жүрүп тура берсемби? Эртең дагы бир көрөйүн анда. Эртең эртең менен бир жүргүзүп көрөйүн, жүрсө жүрдү. Бирок өткөндө 31-күнү түндө жүрбөй калган, бир перекур кылдым, жүрдү. Ошол бойдон бери бүгүн мына төртү күнү жүрбөй калып атат. Катуу суукташым болуп атабы? Жанагыдай эле ар кимге чакырып, жаман көрүнүп, жүргүзүп берип кой, жигер дегенден көрө 6-7 миң көзүн карабай алмаштырып салайынбы? Иә, эмне кылайын? Комментарий сөзсүз жазып койгула. Анан каналга каттап элек болсоңор, бирден подписаться таштап койгулачы, туугандар. Кеттик анда, короого кирели. Москва Сити жактабыз да. Моргать берейин, бир көрөйүнбү? Ойбой, жаркылап кетип атат го. Ойбой, көрдүңөр да, Москва курулуп атат. Карагылачы, ремонт түгөнбөйт. Мындайларга моргать этип койсоң, каччы, антип кире калат. Наглый эле. Мына, рахмат дагы айтып коет. Мынтип бересиң да, өзүм рахмат. Нары бери чайды ичип чыктык. Эптеп септеп бир саатта деп коеюнбу, шам шум этип чыктык. Курсак ачып кетти эле, тойгузуп. Заказ сразу алдым. Ё-моё, 9 мүнөт дейт го, мындагы 5 мүнөттө деп түштү эле. Ушинтип күйгүзүп атат. Мынча дейт, алсаң эле мынча дейт. Ошондо канча дейт экен? Мынча дейт экен. Тамаша, кеттик. Заказды алдык, буюрса, секин ишти кылайлы. Саат 5тен 47 өтүп калды, туугандар. Видеонаблюдение за припаркованным авто. Болду, Для жигер. его просмотра откройте Болду, болду. галерею. Болду. Минскийден ишти баштадык. Жакшы иштейли эми, жакшы адамдар туш келсин. Чырайы жарык, келишкен сулуу, көксөм бир канбай, көңүлүмдө жай. Ойлорумда сен, огонумда сен, сен болдуң сулуум, таластык кыз ай, тамшандырган ай, таластык кыз ай, суктандырган ай, сулуу кызым ай, аяламдан ай, ай, жаралгандан ай, сен болдуң сулуу, таластык кыз ай. Так, туугандар, бүгүнкү күндүн эң эле нормальный заказын таштадым окшойт. Так, 51 минутта. Мына жерде 1 мүнөттөн ашык туруп калдым. Так, звонок келип атат, өчүрүп турабыз. Жетпей эле түшүп калдым, пробка болуп кетти. 51 минутада 1785ке болот экен го. Коэффициент барбы, жок го? Бизче айтмакчы, өлүм саңгы деп эле домойду басып коеюнчу. Центр жака алалычы. 55 минутта дейт. Домой менен алалычы деп канча иштеп койдук. Че-то негизи иш ушундай да. 7200 иштеп, саат 7:30 болду. Такси кээде болот, кээде болбойт да. Мисалы, бүгүн мага болуп атабы, бирөөгө болбой атат. Мисалы, бүгүн мага анча болбой атабы, башка бирөөгө болуп атат да. Ар кандай да, бирде болот, бирде болбойт. Чыдап иштей бериш керек. Аракет кылсак эле болот негизичи. Иштесек иш бар, иштебесек иш жок. Жалкоолонуп, уйкуну көп уктап деп, өзүм көп уктайм. Көп деле уктабайм, нормально эле. Күнү 3тө уктайм, эртең менен 10до турам, 9:30, 10до. 7 саат нормально эле го дейм. Ушуну азайтыш керек болуп атат, 5-6 саат кылыпчы. Иштесек эле иш бар. Эркекче любой жерде, таксиде эмес, доставкада деле иштесең иш болот. Багажыны түшүрүп беркиче тоңуп калдым. Тоңуп калдым. Канча дейт? -23 дейт. Ёпты. 36 минутага 1364кө келдим. Так, 12ге чейин канча иштедим? Мында көрүнбөй турган кылып койдум, мына көрүнө турган кылып коеюнчу. 12ге чейин 10 000ге жеткизейин дедим эле, саат 11ден 10 өттү. Как раз жеткизиш керек болуп атат, 10дон жогору иштеш керек болуп атат. 10 300 иштеп коюппуз, базар жок, нормально. 17 заказ, базар жок, базар жок. Это я из ресторана ушла. Уже поднадоело. Там годовщина была. С 4 часов. Долговато. Торт был вкусный. Но сладкий. Такой кусман мне нарезали. Я говорю: «Можно мне поменьше?» Не-не-не. Съела все. Все собираюсь худеть, нифига. Хорошо. Человек 25 или 30 пригласили, а пришло только 15. Все болеют сейчас. Вот этим гриппом. Я Гриппом. тоже болею. И вы сейчас болеете? Да, шучу. Я думаю, сейчас намордник одену. Не хочется болеть. Кто хочет много, кто хочет мало. Это как с женой договориться. Да, я еще молодой, мне 25. О, вам 25, а мне в этом году 75. Да? Да. Так что уже замуж не выхожу, потому что никому не нужна. Скажут: «Эту рухлядь, она уже никому не нужна». У меня муж умер, когда мне было 30 лет. 30? Да. И, ну, как-то так получилось, что детей не было. Все что-то это. Ну, а потом что-то как-то не влюбилась больше ни в кого. И думаю, ну, Что там, не вышли, да, замуж? Нет, вот не говорю, не влюбилась ни в кого. Ну, ухаживали за мной там, и ля-ля, и бубу, и тополя, и для здоровья были люди. Ну, тоже что, организм требует. Ну, как-то ни в кого не влюбилась. Я мужа своего очень любила, у нас с ним обоюдно. Мы со школьной скамьи с ним были знакомы, в одной школе учились. Базар жок, базар жок, 75ке чыктым дейт го. 22 минутада 981ге 1000ди берип койду. Так, линия коелу. Саат 11ден 50 өттү. 12ге чейин дагы бир заказ кылсак, зыңк болот экен. 12ге чейин деген. Мага 25 десем, мага 75 дейт го. 25ке чыктым десем, 75ке дейт. 75тей көрүнбөйт. Мага караганда тез тез кыймылдап, тез тез басат экен. 30 жашында күйөөм өткөн дейт. 30 жашында. Ошо турмушка чыкпадым дейт го. Базар жок. Башка бирөөнү сүйө албадым дейт. Сүйүүсү күч экен. Өзүм күйөөмдү сүйгөм дейт. Балдары жок экен вообще. Мына оптиманы жакшы түшүнгөндөр каерде бар, ким билет. Мына арткы жагымда амортизатор десем, амортизаторлорум май аккан эмес, нормально эле да. Мындай жаман жолдон кетип атканда кулук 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 деп атат да, эмнегедир. Кулук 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 дейт. Кулуп айтабы? Усталарга көрсөттүм, табышпай койду, эч ким билбей койду. Оптима нормально түшүнгөндөр каерде бар, айтып койгулачы. Ошол жерге барайын дагы, көрсөтөйүн арт жакты. Линия коюп койдум, что-то заказ жок. Жана 10 300 деп эдим беле. 10 700 болуп калыптыр. Нормальный заказ бер, жигер. Коэффициент бармагында. Акыркы заказ таштадым окшойт, туугандар. Чарчадым э. Секин заказ албай эле кетип калайынчы. Уйкум келип кетти. Саат 1ден 20 мүнөт өттү. 39 мүнөттө таштадым. 1650гө. Жаман эмес, жаман эмес, жаман эмес. Кайсы Бутово жака келип калыптым. Эми секин үй жака кетип кала берейинчи. Бүгүн иш жакшы болду чата. Канча пробег жүрүп койдук? 398 километр жүрүп коюпмун. Бензин красный жанып болбой калды. 13 саат иштептим да. 12 саат эмес, 13 саат. 13 саатта 12ге чейин да кылайын. 12ге чейин 11 673, 12ден кийин пока минус боло элек, 1650дөн көп болсо. Ошондо канча иштеп койдум э? 11 600, 2600, оңой иштеп коюпмун го. Видеонун аягына жазып коем. Ошол, туугандар, кийинки видеолордон жолукканча аман болуңуздар, тынччылыкта, аманчылыкта жолугуп жүрө берели. Пора отдохнуть дейт. 1 саат 50 мүнөттөн кийин базар жок, базар жок. Нормально иштеп коюпмун бүгүн. Че то бир 13 саат болсочу, көптөн бери мындай иштей элек элем. Ассалам алейкум, аман болуңуздар. Мен ушундай жөнөкөй жигит, сиздей кызга ашык болупмун. Көктөгү жылдызды, кашы кундузду жете албай мен арзуу кылыпмын. Көктөгү жылдызды, кашы кундузду жете албай мен арзуу кылыпмын. Кезик.